Жаркын деген инибиз эмеде, Казакстанда иштейт, жеке ишкер. Анан бүгүн мына Рамазан айында бүт баягындай колунда жоктор, муктаждарга бир жардам берели деп, бала чакасы менен, бул келинчеги, бул уулу. Анан мына аз болсо дагычы, Рамазан эми кичине ыраазычылыгыңарды билдирип, жакшы дуба кылып. Бул күйөөсү жок жашайт көп жылдан, баласы инвалид, бир 12 жаштабы, канча? 11де. 11 жашта. Буларда ушундай болгондо жашоосундачы, мен баягы кичине маалымат бердим го, бала мындай төрөлүп калгандан күйөөсү таштап кетип калган булардычы. Анан ошо канча жылдан бери ушу, мына 11 жыл болсо, 11 жылдан бери жашоосу ушу. Анан мечиттен дагы колубуздан келишинче биз каржылашып, бул кыйын мындай нерселер айттым го сага. Менде 1,5 миң адам бар, буларга окшогондордун тизмесичи. Анан ошо өтө эле кыйын муктаждар ушундай болуп калды. Ошого ыраазы болуп койгула, карындашым. Алла ыраазы болсун. Оразасыздарбы? Эч кимге намаз кылбайбы. Авария болуп каза болгондо машина, анан төрт тууганбыз дедиңерби? Үч. Анан ошол 4 жылдан бери апасы онкологический менен ооруп калган. Азыр эме тапшырып жүрөм дейт апасы, жана кызым эме кыла албаган. Эң чоңу сенби же сенден чоңу барбы? Дагы андан кийин сен, а? Андан кийин булбу? Дагычы? Братишкам. Ушу жетим балдарды пайгамбарыбызга жетимдерге көп кол кабыш кылгыла деген, ошо көбүнчө ушундай. Апасы дагы азыр онкологический. Билбейм, эми Кудайым сактасын, жакшы болсун. Ушундай деги эле бул оор жашоо жашап атат. Алып кет, кызым. Бул жерде эмеңер ким төлөп берип атат квартплатаны? Апам да төлөп берет, энем де. Энеңдери. Ошонун кабарым бар да, баягы аябай кыйынчылык менен. Алып кете аласыңбы? Кызым, бул эмеге чейин кийин бүгүн мына улуу Рамазан айында шаарда бүт азыр Ош базардан баштап шаардын ичиндеги бүт жактарга азыр өзү бир мал алып союп, анан ушу бүт көп балалууларга, баягындай жакыр жашагандарга жардам бере деп, жакшы бала чакасы менен ниет кылып Казакстандан келишти, Алматаданчы. Анан эми ушул болсо дагы алып, дуба кылып, бир ыраазычылыгыңыздарды, байке, сиз бир өзүңүз бир жакшы дуба бериңизчи. Бунун бир эле уулу бар да, ушу сизге окшоп бир бер кулак салыңыз. Сизге окшоп бир көп балалуу болоюн деп ата ырымдап келишти буякачы. Бир батаңыздарды бергилечи балага. Ушул Жанар кылган аты. ниетиңер жанар. Жаркын. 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 Келин аты ким? Айпери. Жаркынбек Айпери. Жаркынбек Айпери, сиздерге Аллахым ден соолук берсин. Амин. Үй бүлөңөргө тынччылык берсин. Ушул биздин жолубуз жолдоп көп балалуу болгула. Амин. Ден соолугуңар болсун, ниет кылган ниетиңер кабыл болсун. Ушу канча деген адамдардын ушу дубасы сиздерге кабыл болсун. Алыңыздар, мындан алып, алгыла. Калган балдарыңар каякта? Бу жерде алтоо экен, а? Калганы каякта? Эмеге кеткен. Айкын. Канча жыл болду турмуш курганыңызга, бир айтып койсоң? Бу келинчегиңизби? Канча болду жашап урганыңарга? Аябай силерди айтып келдим да буларга. 13 жыл болду. Эже, бул бала жакшы. Жаркын деген бир ишкер жигит, Алматыда иштейт. Бул келинчеги, эме, ким эле атың? Айпери. Бул уулу. Анан кийин бүгүн мына Рамазанда бир муктаж адамдарга бир эме алып коелу, жардам берип коелу деп атат. Ушу бала чакасы менен ниет кылып келип, азыр бүт шаардын ичинде эртең менен бери бүт баарын таркатып. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Могул жактарын бир көрүп чыксаң болот. Жана жакын ушу эжеде бир акыбал аябай оор да. Мен эркегим да жок, өрттөнүп кеткен. Ушу колдордон чет жардам берип. Мен билгенден 5-6 жыл болду. Кире бер, карындашым, сен деле. Кел, уулум, сен дагы кел. Көр, мына адамдар кандай жашоодо жашайт. Сен Казакстанда жипте жүрөсүң да, кел барам. Кире бер, кире бер. Лейлектен болосуң, эже? Эй. Балдар жок бекен? Эркек бала жок. Эркек бала жок, а сизде? Жок. Эркек бала жок, анан бир кыздары бар алардан. Ушундай да, ушу үйлөр өрттөнүп кеткен да. Мен канча жылдан бери жардам кылып келебиз мына жака. Эже, ушу балдарга бир жакшы батаңызды бериң, эже, бала чакалуу болушун, ооба. Аварияда оозум эле жакын эле. Эмне, ооруп атасызбы же? Ооруп атам, жакшы неме болдум ушу. Эми колуңардан келсе, жардам бергилечи. Үйүм аябай, өзүм деле уялам, эч кимди чакыра албайм, ушинтип эле эметип атам. Бир бата бериң ушу балага, бир ушу сизге окшогондорго дайым жардам берүүчүлөрдөн болсун. Көтөргүлө билегиңерди, Кудайым берсин тилегиңерди, узун өмүр, жаш берсин, ойлогон ой, максат, тилегиңерге жет. Айтпай эле койсун, эмне кыласың? Айтпай койчу болсо. Неме кирип неме кыласың? Ооба, кирип учурашып чыгат. Ооба. Отурат. Кара, свет, эй. Светти киргизчи. Телевизорду өчүрүп. А, таныдыңызбы? Телевизорду өчүр, өчүп телевизор. Жигит Алматыда иштейт. Анан кийин келинчеги Айпери. Анан бүгүн атайын бир эки уй союп, аябай чоң килтейген эки уй сойду. Анан шаар боюнча таркатып келет. Анан кийин сиздерге да берип, ушуну баягы Рамазанда кичине бир майрамдык кылып берип, бир дубаңыздарды алып алайлы деп, ушуга бир жакшы батаңызды берип койсоңуз. Бул киши жаркын канча жыл болду? 4 жыл болуп кетти уже, 5 жыл кетти. 4-5 жылда ушу акыбалы ушундай. Баспайт. Анан Жок, постоянно. Экөөбүз постоянно жардам берип жүрөбүз. Ыйлаба, Азыр. приступ болосуң азыр. Ай, Болуптур, аты неме? ыйлабаңыз. Атың? Ким? Жаркын, Жаркын. Жаркын. Мына кыздын Жаркын. атындай. Сага чоң рахмат. Ооруба, ден соолукта бол. Айпери. Айпери келинчегиң менен кошо. Макулбу, ден соолукта бол, э? Оорубагыла. Ден соолукта бол. Көп жашагыла. Өмүрүң узун болсун. Рахмат, чоң рахмат. Жакшы жатыңыз. Кудай кааласа, мындай жигиттер бар, сиздерди таштабайт балким, иншалла. Ооба. Ай, рахмат. Жумушумчу. Сен туура түшүнгөндө, туура түшүнөсүң. Туура түшүнбөгөндө. Бул бизде деген ажыга барып келген байке, бул балдар ошо баары чогуу келишиптир, сизди сурайын деп, ден соолугуңузду сурайын деп. Эже, бери Анча карап. мынча продуктуңузду карап неметип. Болуп кеттиби? Кайра. Апа, бул жигиттер Казакстандан келишти. Ким? Мына балдар, сиз тааныбайсыз. Келинчек экөө бүгүн ушундай эт таркатып, продукту срадукту таркатайлы кары картаңдарга, жетим балдарга, көп балалууларга деп ниет кылып, атай ошол жактан келиптир. Сиз бул балдарды тааныбайсыз, мен деле тааныбайм бул балдарды. Бир батаңызды берип коюңуз, ушулар бир бактылуу, бала чакалуу болушsun. Балалы чакалуу болуп, өмүрлүү болуп, балдардын убайын көрүп, жакшы жашап кетишсин. Амин. Алла.